Баарыңарга салам, достор! Бүгүнкү видеодо как Hamster Kombatка окшогон бот тууралуу сүйлөшөбүз. Ал жерде деле жакында листинг, а листинг болгуча сиздер кирип иштеп алгыла. А биз болсо видеону баштайбыз. Телеграм боттун аты Blum, достор. Ооба, бул деле как Hamster Kombatка окшойт. Астыдагы жашыл кнопканы басып кирсек, көрсөк болот, достор. Бул жерде деле монета топтойбуз, бирок бул монеталар Hamster Kombatка караганда жакшыраак акча төлөйт. Сиздерди могу кнопкалар менен тааныштырып кете турган болсом, экинчи кнопкада, достор, бул жерде биз задание аткарып иштесек болот. Мисалы үчүн, бул задание үчүн 250 Blum coin алабыз. Бул жакта деле, достор, ошончо заданиялар бар. Мен бул заданияларды аткарып, ошончо монета кылып алдым, достор. Үчүнчү кнопканы басып, достор, бул жерден досторуңуздарды чакырсаңыздар болот. Invite a friend и Send деген кнопканы басып, досторуңуздарга ссылка жөнөтүп чакырсаңыздар болот, достор. Акыркы кнопка, достор, кошелек. Биз бул жерге өзүбүздүн Телеграм кошелегибизди подключение, привязка кылып койсок болот. Анын үчүн Connect Wallet и Привязать кошелек дегенди бассак эле болду, достор. Все, кошелек бизге подключен болду. Кошелек привязка кылып койдук, достор. Эми если листинг боло турган болсо, биздин бул кошелегибизге автоматически акча түшүп калат, достор. Дагы кандай кылып бул жерден биз Blum coin иштейбиз деген суроого, достор, экинчи жол менен Start Farming деген кнопканы басабыз, и бизге бул жер 8 сааттан кийин 57 Blum coin алып келип берет, достор. А экинчи способ, достор, Drop Game дегендин туурасында Play кнопкасы турат. Ошону басабыз и моундай жашыл типа бактерияларга окшогон нерселерди чогултабыз, достор. Арасында моундай көк кнопка чыгып калганда, достор, бизге муздатып коет. Ошондо көбүрөөк чогултуп алсак болот. Вот, достор, мен кичине ойноп, 135 Blum coin топтоп алдым. Билбегендер үчүн, Dogs менен Blum компаниялары бир. Азыр Dogs биржада сатылып атат, достор. Hamster Kombatка караганда азыраак ойногонум менен, достор, мага 150 рубль алып келди. Марттан бери Hamster Kombatты экранга басып, телефондун экранын сындырып отуруп иштегеним, достор, 442 хамстер монеталары болду, достор. А если ошол маалда мен только Dogs ойногон болгонумда, достор, мага хамстерге караганда жакшыраак акча табат элем. Поэтому, достор, Blum деле биржага чыга электе комментарийдеги ссылка аркылуу кирип, көбүрөөк Blum coin топтоп алгыла. X Империя боюнча сурагандар үчүн, достор, почти бүгүн 30-сентябрь, бул жерде листинг болуш керек. Мен бул жерден көп эле калып кеттим, ойногон эмесмин. Совершить транзакцию тон деген керекпи, керек эмеспи деп сурагандар үчүн, достор, российский блогерлердин айтымында, бул жер совершить транзакцию кереги жок, достор. Кошелекту подключить кылып койдук, все, бизге акча келиши керек. Достор, если сиздерге ушундай X Империя, Dogs, Blum, Hamster Kombat, ошолорго окшогон мини приложениялар интересно болуп аткан болсо, мен өзүмдүн Телеграм каналыма баарыңыздарды чакырам. Мен Телеграмда бар болгон андай оюндарды, мисалы үчүн, Pocket Rocket, Bird, Green Gold Games или же ошого окшогон көп приложенияларды, акча берүү үчүн берилген заданияларды баарын таап, өзүмдүн Телеграм каналымда көргөзөм, достор. Поэтому Телеграм каналыма через ссылка аркылуу кирип, өзүңөрдүн реакцияларыңарды калтырып кеткиле. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат, достор.